Рахмат. Кийинки сөз депутат Момбеков Рыскелди Чыныбекович. Рахмат, Дастан Расылбекович. Өткүрбек Асылбекович, 2019-жылдын 26-июнунда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтому чыккан. Бул КТ Мобайл боюнча түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссиянын ишинин жыйынтыгы боюнча. Анда башкы прокуратурага бир нече тапшырмалар берген. Ошолордун аткарыш жөнүндө айтып бериңизчи. Ал боюнча үч кылмыш иши козголгон. Бүгүнкү күндө баардык кылмыш иштери боюнча тергөө бүтө элек экен, тергөөсү жүрүп жатат экен. Эсептөө палатасына дагы токтом менен дайындалган. Ал эсептөө палатасына жыйынтыгы чыга элек. Ошонун негизинде бүгүнгө чейин бул созулуп келатат. Анын жыйынтыгы чыкса, баардыгы боюнча биз тергөө органы тарабынан тийиштүү юридикалык баа берилет баардыгына. Кимге иш козголду эле? Жок, бул факты менен РП катталып атат, үч материал тең. Ошол боюнча жүргүзүлүп атат. Сизде анда толук маалымат жок экен. Дагы бир сыйра карап чыгыңыз ошол токтомду. Ал жерде аябай жакшы анан корутунду бар. Корутундуну да карап чыксаңыз, бүгүнкү күндө КТ Мобайл банкрот. 345 миллион сом акча бөлүнгөн, виртуалдык уюлдук оператор 1,5 жылда иштейт деген иштебей калды. Орусча айтканда, 345 миллион сом ветерге, кыргызча айтканда, бекерге чачылды. Бюджеттин акчасы максатсыз пайдаланды, бирок иш козголгон жок. 1,5 жыл өттү. Бул боюнча карап чыгыңыз. Бул 345 миллион сом акча менен эксперимент жасабайт да. Булар виртуалдык уюлдук аппараттар саламды ачты, салам алек салам болуп калды. 1,5 жылдын ичинде 18 000 абонент деген бул жок деген сөз. Бул 345 миллион сом акча, омин, Аллаху акбар, жок, өлдү. Экинчи бир кылмыш иши бар, сиздер козгоп, анан каржы полициясынан жөнөткөнсүңөр, 2 жылдан бери эч жака жылбай турат. Бул номер 15018-111. Бул Фонекстин Сем Мобайлга, Сем Мобайлдын Нур Телекомго, Ошкага өтүшү, жыштыктардын өтүшү боюнча кылмыш иши козголгон, бюджетке 1 миллиард сомго жакын зыян келген. 2 жылдан бери эч жыйынтык жок. Ушул боюнча айтып бериңизчи, эмне үчүн 2 жылга чейин 1 миллиард сом зыян келсе, иш козголбой турат? Рыскелди Чыныбекович, могу 345 миллион боюнча мен иштерди билем. Бул жерде финполициянын дагы тергөөсүнүн башчысы отурат, ал да жооп берсин. Азыр бүгүнкү күндөгү ушу частоталар боюнча козголгон кылмыш иштери боюнча мыналардын баардык кылмыш иштердин баардыгы ачык болуп кайрылып окулуп атат. Баардыгы боюнча реалдуу чечимдер кабыл алынат. А шоттун палатага дайындалган боюнча шоттун палатаны дагы биз суранабыз, эртерээк бүтүрүп бергиле. Урматтуу Өткүрбек Асылбек, сизге көп маалымат жок экен. Бакир Дулатович, сиз жакшы билесиз. Сиз экөөбүз менин кабинетимде да сүйлөшкөнбүз. Айткан тергөөчүңүз. Айтыңызчы, эмне токтоп турат иш? Рыскелди Чыныбекович, бул суроо боюнча сиз менен дагы фактылар боюнча сүйлөшкөнбүз. Бул жерде эки жактамалуу мыйзам болуп турат да. Биз ошол частотаны кайтарганга аябай аракет кылдык. Тергөөчүлөр менен группа түзүп алып, консультация кылып, 2016-жылы өкмөттүн токтому менен пилотный проект боюнча үч частотага уруксат берилген сатканга. Ошондо 1 миллиардка жакын акчага сатылган. Үч эле частотага берилген да, жыштыкка. Анан ошол жерде башка жыштыкка пилотный проект менен сатууга мүмкүн эмес деп чыккан. Ошонун негизинде, бир частота сатылып кетет, сиз айткан. Сатылбайт да, бекерге берилет. Бекерге берилет. Бекерге Фонекстин 1000 сомго берилди дебейсизби? 896 Бирок миллион сом. мыйзам боюнча, мыйзам күзүндө кирип атат, күчүнөчү. Бирок мыйзам боюнча жок, бул жерде биз ушул момент бизди аябай кармап атат да, спор. Мыйзамга да туура келип атат. Туура келбей калып атат. Биз ошону азыр дагы кайрадан текшерип, кайра текшертип чыгып атабыз. Эми бир граждандык негизде сотко кайрылып кайтарсакпы? Биз аябай кызыктарбыз. Кызыктар киши, Кызыктар болсоңор, 2 жылдан бери эмнеге иш жылбайт дейм. Жок, иш жылган, ошол юридикалык баа бере албай жатпайбызбы? 15 миллион доллар акча ортодон 10 миң болуп кетти, оп деп кетти. Ошолор отурат, бу жерде жүрөт. Эмнеге отургузбайсыңар түрмөгө? Жок, буга түрмөгө отура турган адам жок болуп атпайбы. Бул жерде мен сизге айтып атам, бизге кызыктыра, мен кызыктарбыз, биздин служба ушуну частотаны кайра өзүнүн ордуна койгонго. Бирок азыркы кезде дагы бир консультация кылып иштеп атабыз. Түшүндүм. Өткүрбек Асылбекович, бир жигитиңизди жибериңизчи, мен сизге ДСП материалдардын баарын берейин. Жанагы Семи Мобайл менен КТ Мобайлдын директору бир эле киши, Мамбетакулов Нурбек деген. Мына ушул баланын айынан мамлекетке 1,5 миллиард сом түшпөй калды. Мына коррупция, мына факт, мына акт. Факты бергиле, факттерди, факты жатат, иш жок. Рыскелди Чыныбекович, сиздин фактыларыңызды түшүнүп атам. Эми сиз дагы фактылар менен берсеңиз, тергөө ошончо тергөө фактылар аныктап чыксын. Айтып коюш оңой: ушунча миллион, ушунча миллион мамлекетке зыян келди. Аны баарын тактап чыгайлы, ошончо тергөө болуп атат. Фактыны бериңиз, ошону көрөлү. Эгер сиздики далилденсе, ошонун баарын жоопко тартайлы андачы. Тергөө деле жөн эле бир жөндөн жөн эле жаткан жери жок да. Значит, экспертизада маселе болуп атат, значит, мыйзамдарда маселе болуп атат. Ошонун жыйынтыгы менен бир актуал бир мыйзам чечим кабыл алынбай атат. Мунун баардыгы бизде окулат. Азыр бүгүнкү күндө кайрадан карап атабыз кечээ фактылар менен. Сизге түшүндүрүп атам. Ошо айткан фактылар сизге жөнөтөбүз, бериңиз, карап чыгабыз ошонун баарын. Кошумчалап коеюн. Сиз азыр мындай айтып атасыздар, Рыскелди, биз атайын эле бекитип алып эле мунун баарын чыгарбагандай кылып атасыз. Иштеп атабыз биз дагы, балдар дагы. Өткүрбек Асылбекович, сиздин орун басарыңыз Нурлан Дарданов мага кат жазып атат ушул иш боюнча. Дамир Сагынбаев кат жазып атат. 10 секунд. Исмаилов мага кат жазып атат, Сагынбаев мага кат жазып атат. Булардын баардыгы менде турат. Президентке дагы тапшыргам, бирок иш жылбай атат. Мен ошону айтып атам. Сиз өзүңүз кызыктар болуп кааласаңыз, мен сизге берейин өткөрүп, копиясын бар, карап чыгыңыз. Бериңиз, бериңиз. Кийинки сөз Касымалиева.